Мен айыптоо көчүрмө копия айыптоо протокол токтомунун 2 копиясын алдым. Бири кыргызча, бири орусча. Экөөндө чоң айырмалар бар. Абдан чоң айырмалар. Баарыбыз билебиз, эгер кыргыз тилиндеги мыйзам орус тилиндеги мыйзам менен карама каршы келип калса, кыргыз тилиндеги мыйзамга биз таянабыз. Урматтуу сот, мен тактап алгым келет. Кайсы тилдеги мага берилген айыптоонун текстине биз таянабыз? Кыргызчасынабы же орусчасынабы? Негизи иш боюнча орусча бүткөн да. Мага кыргызча, мен мага кыргызча, мага кыргызча котормосун берди. Мен кыргызча алдым, кыргыз чоку атам. Эгер де орусча, кыргызча текстинде карама каршылык болуп калса, мына сотту кыргызча алабыз деп кечтик. Мага суроо бермей эле коюңуз. Мен сизден суроо атам. Айыптоо көчүрмөсүн алдыңызбы? Анан ал кандайын алдыңызбы? Орусчасын алдыңызбы? Кыргызчасын алдыңызбы? Анан ал боюнча кандай айырмалар бар? Аларды анан жаш сөздө өзү акырындан акырындап сүйлөп, же болбосо сотту териштирүү учурунда эгерде сунуш өтүнүч дегендер болсо ошолор келип жатса. Мага азыр суроолорго жооп берилечи. Макул. Мага так эмес. Мен укуктарымды так жана ачык айтып коюшуңузду мен суранам. Эмне себептен? Мурдагыны КТР, вечерний Бишкек деп президенттин аппаратынын официалдуу органы болуп калган Максималов каражаттарында Текебаевди колдоп көп күйлөр келет экен. Алар жалданып алыпты деп мамлекеттик деңгээлде паника көтөрүп суу чыгарды. Кандайдыр мамлекеттик төңкөрүш кылмыш болуп аткандай мамиле кылды. Все органдар. Ошондуктан мен сизден тактап алгым келип атат. Мен үчүн гана эмес, мына КТР үчүн да, ЛТР үчүн да, вечерний Бишкек үчүн да, эл үчүн да. Мен өзүмдү өзүм коргогон укугум барбы? Бар. Мен адвокаттын кызматынан пайдаланган укугум барбы? Рахмат. Мен далил издегенге укугум барбы? Өзүңүздү өзүм адвокаттар аркылуу. Мен далил катары күөлөрдү издегенге, документтерди жыйнаганга, эксперттердин тыянагын алганга, аны сотко алып келгенге укугум барбы? Жактоочу аркылуу. Мен жактоочуларым менен өзүмдү коргоонун стратегиясын, тактикасын, планын аныктоого укугум барбы? Ошол планды ооз эки жана кагаз жүзүндө жазганга укугум барбы? Мен ушуну мына мен үчүн гана эмес, мына эл үчүн, мына КТР билип алсын дейм. Текебаев күбө издеп атты. Кокуй күйөө келип калат экен деп азыртан дүрбөп атчу. Аны кылмыш катары көргөзгөн. Мен ойлойм, мындай мамлекеттик саясат сотко сиздин эркиңизге, сиздин чечимиңиздин жыйынтыгына таасир этет деп мен эсептейм. Ошондуктан менин укугумду мен гана эмес, сотту байкап турган адамдардын баары билгендей болсун. Сизге укукту түшүндүрүп бергениңизге чоң рахмат. Мен аны максималдуу колдонгонго аракет кылам. Исаков Исмаил, Каптагаев Эмиль, Дүшөбаев Кеңешбек, Омурзаков Таласбек, Карабеков Карабеков Сүйүнбек, Арапбаев Максатбек, Ибраимов Уларбек. Азыр сот залынан аталган иш боюнча күбө катары соттолуучулардын адвокаттары тарабынан аттар аталган адамдар сот залынан чыгып жатышат. Себеби сот алар ишти кароодо күбө катары өтө тургандыгы белгилүү болгондуктан мыйзам боюнча алардын сот процессине катышуусуна азыр чектөө киргизилет. Себеби күбөлөр мыйзам боюнча атайын көрсөтмө берүү үчүн гана сот залына чакыртылат. Мына ошондуктан арасында бир катар депутаттар бар. Бул иштин күбөлөрү катары белгиленген адамдар сот залынан чыгып кетишти. Таким образом, из показаний опрошенных мною свидетелей мне удалось составить хронологию движения моего подзащитного, из которых подтверждается, что энергетический не встречался с моей Модиным и Мамаркериным. Тем самым опровергают свидетельские показания обвинения. Данные свидетели также отметили, что после свержения режима, установленного президентом Бакиевым, обстановка в стране была в высокой степени сложности. Бекадеген, дагы биз могу материалдар менен баарын изилдеп жүргөндө ошондо убактылуу өкмөт болгон. Азыр могу жерде материалдарда карап атабыз, мен иштин материалдары менен толугу менен таанышкан эмесмин, бирок биякта карап көрсөк, дополнительный свидетелдерде арасында бүт практически бүт член временного правительства жок. Бар. Бирок бүгүнкү күнү
Toptoş için 125. benim nezdinde bizden tolumen çalışmamız gerekiyor. Bu bütkül şu işti tolumenin karasak tolumen karasak. Yaka dağı bir familia geçişmeydi. O sonduktan men talap kılatılım. Zaşita katar o. Atambayev ama şarşan işte kaç dополнительно свидетеля çıkarsak dedi. O sonunda kanatlandırıp veriniz. Ondan başka dağın tigilce bu çarptan olan familiaları tahtalar ek güveler var, onlarda biz koşunca bildirelim. Ötünüş boyunca kolduz bu mu? Kolduz benim kolduz. Ben en üçün geçip başım. En üçün Almaz Atambayev derden koşunca ötünüşte kolduz. Antkeni Kırgız memleketindeki memleketlik mülktü privatizasyalı boyunca mesele Vakfı Hükümet'in birinci oğlum basarı kararı. Yoşol tehlike. Yoşolluktan gimli hukuku var ile privatizasyonu boyunca. Memleketlik mülktü başkarış. Memleketlik ölçüsü var aksiyonlarda, konuda. Kandar da hoş bir memleketlik işkanılar, yetekçiler gönderişi dolaşanlar. 100-400 yoşol tarmaktı kararı. Eskiye adam gelip ayet versem, çarşan yaşı olur. Мен жаңа өдөдө айтылып кеткен өзүм коллегаларын өтүнүч колдойм жана өзүбүздө жекече суранабыз. Чотонов Дүшөнкул Тезекбаевичтин жана биздин укуусту калыбына келтирүү үчүн иштин материалдары менен 7-чи том жана чарылган 8-чи том өзүнчө бөлүм чарылган деген том менен тааныштырууга мүмкүнчүлүк бериңизди суранабыз. Ошол аталган бөлөрдү сурап кылып бүткөнчө bu getirilen ödünüştü açık altımız etmem. Bırak o sorularda her bir çıkırlatırgan üyelerden kaysı iş boyunca kanda tiyeşesi vardırın o sonu anıttap anam o sonu çıkırlatıp kapılıyorum. Alınmayın. Prezidenti çıkır boyunca, Almabek Şaşan'ı çıkırış boyunca biz ayda oluyoruz. Bir de alıkçının işkanda işke tiyeşesi yok. Bu iş boyunca alıp kurduğundan da bir alayım. O zaman çok bu taraftan biz Ал жерде ошол сизодо отурам. Мен кыска убакыттын ичинде мамлекеттин ошол кубатына, ошол аракетине тең келе турган ишти жасашым керек. Анын үчүн мен ишти өзүм гана барактап көрбөстөн жанымда адвокат тергөөчү отурат, таанышым керек. Окушум эмес, иликтешим керек. Ошого жараша стратегия тактикабызды түзүп убакытты өтүп кеткендигине байланыштуу окуяларды жандандырып, эстеп, күбөлөрдү таап, документтерди тапканда биз ошондой ишти түшүнгөндөй болушубуз керек. Таанышуунун мааниси, УККда убакыт чектелбейт деген мааниси, айыпталуучу адвокат менен, котормочу менен олтуруп тааныша алат деп берилген гарантия мына ушундай абдан чоң мааниге ээ. Мен эмнени айткыбыз келип атат? Ошондо жарандык прокуратура кодексинин 2-6 статьясында көрсөтүлгөндөй, эгерде айыпталуучу жана анын жактоочусу атайылап иш менен таанышып атат, убакытты толтуруп атса, тергөөчү өзүнүн токтому менен атайын убакытты чектеп коет деп белгилеген. Ошол укугу менен пайдаланып, тергөөчү токтом чыгарып, убакытты белгилеп койгон. Бирок ушуга карабастан, биз айтылган өтүнүчтөрдү эске алып, şu çektiği yönetimine tanıştırığa, iş tanıştırığa uvakı verildi. Bakar hazır, sırada çiftliğe geçeyim uvakı verildi. Çiftliğe gün, bugün günün başlarında o zaman çiftliğe iş materyallar var. Çiftliğe gün saat 1.30'dan hazır, 12-15 oldu. 1.30'dan geçeyim hazır geç veriyoruz. Bulca kadar gelesin, betten burada var. İş materyallarını alttan veriyoruz, sana giyiniyoruz. Zabrani, Yuspeyemiş. Tanışa verilir. İş materyallerinin kopyalarını bir parçaya bildirin. Hazır. Aldırıcı olsun be.